Бүгүнкү улуттук кийимдер кароо сынагына Талас шаарындагы активдүү айымдардын баардыгын, кол өнөрчү энелерди, апалардын баардыгын чогултуп алып келдик. Бул жерде өздөрүнүн демилгелери менен дагы келишти. Бул апалар бүгүн бул жерде калып сүмөлөк бышырышат. Мындан кийинки мындай да ушу сүмөлөк, эртеңкиге карата сүмөлөк дайындап беришти. Азыр сахнага өзү талаптар боюнча сегиз кишини алып чыктык. Калган апалардын баардыгы бизге жардам иретинде, баардыгы бул жердеги улуттук кийимдердин жөө жүрүшүнө катышуу үчүн дагы баардыгы чогулуп келишти. Бул көптөн бери эле даярданып келаткан иш да, апалардын элечекти жайылтуу иши, улуттук кийимдердин жайылтуу боюнча көптөн бери эле иш уланып келатат. Баардык апалардын эле көп улуттук кийимдери бар, муну дайыма баардык иш чараларга кийип чыгышат. Кооз, Талас шаарынын апалары болот, кийинсе болот, баардыгыбыз эле кийинсек болот. Кооз абдан ыңгайлуу, жылуу, жакшы. Кичинекей балдардыкы, жеткинчек балдардыкы, өспүрүм кыз балдардыкын дагы алып келгенбиз бүгүн. Баардыгы жакшы, эң жакшы деңгээлде болуп атат.